Всем привет! Салам алейкум, арвагыздар, кыргызалим. Бүгүн биз чындыкты издейбиз. Октябрда революцияны ким жазаган? Ошо бизге кызык болот да. Анткени мен дагы, сен дагы, алар дагы площадка барган октябрда. Бирок ошол революцияга эмне алып келди? Ошону билели деп эшикке чыктык. Азыр элден сурайбыз. Кеттик. Поехали. Саламатсызбы? Суроо берсе болобу? Октябрда революцияны ким жазады? Мына жаңы эле болду го. Табастыктар. Табастыктар. Эл жазады да. А эмнеге? Элдер ошо тура менен шайлоодо ошол мыкташы. Эл көтөрүлүп чыкты да, жаштар. Подходи, народ, свой огород. Половина революция, половина переворот. Катаемся? Саламат байсыз ба, айтасыз ба? Жок, суроо бербейсиз. Короче, мындай суроо да, мына октябрда, 5-чи октябрда Бишкекте мындай революция болду го. Элдер таш ыргытып, площадьта дагы эми волнение болду. Ошону ким жасады деп ойлойсуң? Ошол күнү деген эң башын деген бийликти кетире албагандар бар. Мисалы бирөөлөр бийликке келе албай атат, анан ошолор ошол моментин колдонуп ошол элдин баарын дүрбөтүшү деле мүмкүн да. Ошол просто ошол момент поймали деп айтты. Моментти кармап калышты деп ойлойм да. А ким кармап калды айтпайсыңбы? Менде жаап коебуз. Мындай революция болбосо болбосо болбой эле болсун. Рахмат. Баардык кыргызстан элдиги салам айтам. Бар тынч болла, революция болбосун, калаң ошо же. Мейли, рахмат. Мен эми тиги жасады, бул жасады деп айта албайм эч кандай. Антип айтуу да туура эмес болуп калат го билбегенде. Бирок эмнеге чыкты элдер? Эми шайлоом жанагы туура эмес болгондугуна байланыштуу чыгышпады. Жаштар жазады. Керет ат, жаштар керет ат. Мен иштебегим үчүн чыкты да. Мен жаман иштеди, мындай карантинде деле эл өзүн өзүн бакты. Ошону ошон үчүн ызы чыгышты да мындай. Элдер өзү эле шайлоо жыйынтыгына нааразы болгон элдер. Элдер өздөрү чыкты да. Элдерге потом что жаккан жок. Ошол бийликтен болгон иштери. Эл чыкпады, эл. Эл, народ, простой. А неге чыкты деп ойлойсуз? За выбор туура эмес болгон үчүн чыкты да. Жанагындай парламенттин туура эмес чечимдери, туура бийликтин туура эмес кылгандары элдин эмесине жетип кетти да. Эл эле кылды ошо, жаштар. Эл каалады да. Эл жасады да. В октябре 5 числа в Бишкеке были волнения. Как вы думаете, кто... Ну, кто это сделал, эту революцию? Хорошо, что есть такие люди, которые там за права борются. Вот, ведут всякие мирные митинги. Не буду говорить имя. Откуда-то появился. Что-то хаос, кошмар. Выборы же проходили именно парламентские. Должны были выбрать партию. Партии должны были пройти, но ушло все в другое русло. И у нас вообще другие выборы состоялись. Катастрофа. Да, катастрофа для меня. Ужас. Да. Хаос. Хаос. Бишкек in the house. Yes. Все, спасибо большое. Да. Спасибо. Пожалуйста.